Нарын облусунун Ак Талаа районунун Куртка айылынын тургуну Бактыгүл эже сизди уулуңуз Мирбек алыста жүрүп сагынып, сизге болгон сүйүүсүн, сагынычын ушул ыр саптар менен билгизейин деп чечти. Анда эмесе кабыл алып коюңуз. Сенин сөзүң менин кара карайгим, таманыңда бейишим бар, билемин. Капалыкка сени алып барбаймын, ак сүтүңдү алтындан да баалаймын. Рахат жашоом сенин таман алдыңда, мезгил өтсө болом апа жаныңда. Мени карап жылмаюңдан күч алып, терим төгүп кызмат кылам алдыңда. Алыс жүрсөм, таманыңды жогум келет, ажаныңда эркелигим тутуп кетет. Эркелеп кучагыңда батканда, эстен чыгып таманың калып кетет. Эмне кылсам ак сүтүңдү актай алам, ээн эркин бейишимде жашай алам? Катам болсо таарынышып капа болбо, көңүл ачып балам жүрсүн туура жолдо. Апа, сени, ак сүтүңдү баалаймын, ачык маанай бейишимде жашаймын. Кээ бир жанды капалыкка салсам да, апа, сени капалыкка салбаймын.